Коомдук жайларда физикалык аралыкты сактоо, бетқап кийүү жана дезинфекциялоочу каражаттарды колдонуу COVID-19 инфекциясынын жайылышына бөгөт коюунун натыйжалуу чаралары болуп саналат. Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министрлиги жана дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму жарандарды физикалык аралыкты сактоого чакырат. Автобус аялдамасы, супермаркет жана базарлар, сейил бак жана балдардын оюн аянтчасы сыяктуу эл көп топтолуучу коомдук жайларда башка адамдардан мүмкүн болушунча 1 метрден кем эмес аралыкты кармангыла. Коомдук унаага түшкөндө көп адам бар мекеменин ичинде сөзсүз түрдө бетқап тагынуу сунушталат. Иш орунда жумушчулар арасындагы байланышты, кучакташуу, кол алышуу жана башкаларды азайтуу керек. Адамдардын кирип чыгышын катуу көзөмөлдөө жана кезекти жөнгө салуу зарыл. Жерге чийилген белгилерди же тоскоолуктарды колдонуу менен жеке кеңешмелерди өткөрүү зарылдыгын минимумга түшүрүү керек. Атап айтканда видео байланыш каражаттарын колдонуунун эсебинен. Нөөмөт менен иштөө режимин киргизүү же аны активдүү колдонуу, аз сандагы кызматкерлер тобун иштетүү же үйдөн иштөө тажрыйбасын колдонуу сунушталат. Жумуш орунда катышуучулардын узак убакытка жана тыгыз байланышта болуусун шарттаган иш-чараларды өткөрүүнү токтотуп туруу же кийинкиге жылдыруу талап кылайык. COVID-19 илдетин токтотобуз.